Ассалому алейкум, биздин Байкези каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Сиздерге ушул Ноокат шаарындагы өгүздөрдүн баасын тартып чыгарабыз, буюрса. Ушул өгүз таразага тартты, азыр 830 килограмм чыкты, 830. Союп бергенге 480 сомдон сатылды. Жакшы багыптыр, бирок молодец, ээсине рахмат. Лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар, туугандар, ой пикир жазып. Ассалому алейкум, аға, канча кылдыңыз? Багып, канчадан багылдыр? 87,5. 87,5. 87,5 миң багылды, бербеди. Азыр буюрса, колдон келишинче тартып чыгарып беребиз. Лайк, ой пикир жазып коюңуздар. Бүгүн 22 январь 2023 жыл. Ассалому алейкум, кимден экен, канчага деп атат? 150. Багылыштыбы, багылды элекпи? 100 000 багылтат. Булар кимдики экен, алалар? Булар канчадан? Экөө 350 000 дейт. Экөөнү 350 000 дейт. Ассалому алейкум, канча багытасыздар? 83кө берилген. 83 миңге, а? Булар сиздерденби? Жок. Булар 90, почти 100гө жакын калды. 100 миңге жакын дейт. Аз буюрса, ушул багылып аткандарын ээси жанындагылар тартып чыгартабыз. Ассалому алейкум, ага. 330 болот. Канча багытат? Үчөө. Кайсы кайсы үчөө, мынабы, мынабы? 322. А, бул үчөөнү 322 миңге, а? Үчөөнү 322 000 багылтат дейт. 322. Үчөөнү. Бул үчөөнү. Баа бактым. Булар кимден экен? Канча бултат? Үчтөсүн алды. Жок, калган үчөө, 303 миң. Кашканыбы? Бул, а? Канча болду? 303. 303 000, а? Бул. Ошо караны 303 миңге алыптыр. 101 миңден болуптур ошондо. Мына жаңы жип байлап койгондор сатылыптыр, бирок ээлери жок экен. Баасын сурайлы десек. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы? Алейкум. Канча болуп атат? 72ге алдым. 72 миңге алдыңызбы өзүңүз? Канча болуп атат экен? 65 миң кеми бар. 65 000. Багылдыбы? Багылышты. Канча болду? 62 500 болду. Сиздикичи, таксыр? 64 кылышты. 64 000, а? Кайсы сатылды? Мага карга бербедиңерби? Ассалому алейкум, канча экен өгүз? 70, багылыштабы? Багылдык дейт, а? Ал базарыңыз берсин. Ассалому алейкум. Канча болду экен, ака? Болбойт эле. Баа болбой эле дейт. Ассалому алейкум. Канча болуп экен өгүз? 75 бияк эле. 75 000 баа кылтат, а? Булар эки жашпы? Ассалому алейкум. Канча болуп экен? 75 кем болду. 75 000 кеми бар. Баа кылды баба, канча баа кылышты? 65. Ассалому алейкум, канча экен? Өгүзүң шеп? 75. Байкежи деген. Ассалому алейкум. Канча болуп экен өгүз? Кишини көрсөтүп келтасың. Эманетил очу менен. Шеп, канча пулу? Канча пулу? Пулу 70 000 сен кыйматыраак айтып коеюн, сен бир тез кабар бербей окшойсуң. 70. 70 000. Тишнеме көрсөттү ана туугандар. Болду, береке берсин базарыңызга. Ассалому алейкум, аға. Канча болуп атат өгүзүңүз? 50 менен 64 жашта болот. 64? 50 менен 60 ортосунда болот. 60 кеми бар. Ассалому алейкум, аға, кандайсыз? Жакшысызбы? Канча болуп атат өгүздөр? Өгүздөрдү 130 кеми бар деп атабыз эми. Экөөүнбү? Экөөнү. 130 баа кылыштыбы? Баа болуп атат. Мынаны 61, мынаны 57,5. 57,5, 60. Болду, созаңызга береке берсин, аба. Ооба, рахмат. Ишиңизге ийгилик. Сүрөтүн көрсөтпөгүн ана. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Канчадан экен булар? 65тен. Чырайлуу өгүздөр. 65тен. 65 000ден, а? Баа кылыштыбы? 59дан кылышты. 59 000ден. Булар порода бөлөкпү дейм, а? Булар особый породалар. Кандай дейсиз? Особый порода. А, ошо бул биз мындай биздегидей эмес да, башкачараак болуп турат. Бул канча жашта азыр? 1 жашарда кичине өкүз. А, 1 жаштагылар ушундай болот экен, а? Жакшы чоңойт экен анда булар, а? Породасы ушул. Мына туугандар, ушинтип видеону жыйынтыктайбыз. Ой пикир жазып коюңуздар. Бир аз кеч калганга байланыштуу ушундай азайып калыптыр.